Инвестиция деген өзү эмне? Үй алыш үчүн силер каржылап бересиңерби, кандай болот? Мен такыр түшүнбөдүм, инвестиция деген өзү эмне деп бир айым кайрылган экен. Инвестиция бул акчаны сизге кайра акча алып келүүчү жактарга акча жумшоо дегенди түшүндүрөт. Башкача айтканда, акчаңызды көбөйтүүгө салып, акчаңыздын өзүн эле эмес, көбөйтүп чыгарып аласыз. Башкача айтканда, инвестициянын жардамында сиздер акча эркиндигине чыксаңыздар болот. Сиз иштебесеңиз дагы, сизге келип турчу киреше булагын түзүп алсаңыздар болот мына ушул инвестициянын жардамында. Ал эми инвестиция боюнча кененирээк билгим келет, кандай түрлөрү бар, кайсыл жака салып инвестиция кылсак болот, коопсузбу, кандай болот, эмне болот деп такыр түшүнбөй жаткан болсоңуздар, дагы да кененирээк маалымат алгыңыздар келсе, анда жакында боло турган мастер класска катталыңыз. Бул мастер класска катталуу үчүн комментарийге плюс белгисин калтырыңыз.